Окуядан 2 саат өтүшү менен шаардык милиция Цумда 40 жаштагы эркек эс үчүн жоготуп каза болгонун билдирди. Кечке жуук социалдык тармактарда, андан кийин маалымат агенттиктердин баракчаларында Цумдун ылдыйкы кабатындагы окуянын чоо жайы жазыла баштады. Байкоочу камерага түшкөн тасма жарыяланды. Мында сатуучу жигит чуркап келип, 73-жылкы тургунду уруп тээп, дагы бир ирет муштун узатканда жабырлануучу жерге жыгылганы чагылдырылган. Мен бул J36 отделде мастер болуп иштейм. Бардыгы көз ачып жумгуча болуп кетти дешет окуянын күбөлөрү. Алар абалдын чоо жайын түшүнгүчө жабырлануучу жерге кулап калган. Мен мисал үчүн жетишкен жокмун, мэрде отургам мына, телефон LG эмет. Эй дегенде эле чуркап чыктым мэрден. Чуркап чыксам тиги киши мэрге жыгылып калыптым. А мен ал кишинин колунан кармап эле турдум. Колунан кармап, бутунан кармап көтөрүп мынтип элдер келе калды, баары чогулду. Кече мындагы күбөлөр окуянын жүрүшү тууралуу такыр башка маалымат берип жатышкан дешет Цумдун коопсуздук кызматынан. Алар жабырлануучу өзү жыгылып түшкөнүн айтышыптыр. Ага байланыштуу шаардык милиция тарабынан туура эмес маалымат тарап кеткен. Окуянын кандай болгону кийин гана билинип отурат. Вот после случившегося инцидента окуядан кийин мен видео байкоо жүргүзгөн операторлорго бардык материалдарды карап, анын көчүрмөсүн жасоого тапшырма бердим. Цумдун коопсуздук кызматынын жетекчиси Виктор Жирков видео байкоо жүргүзгөн операторлорго камералардагы тасмаларды карап чыгуусун талап кылган. Тартылып алынган видеону көргөндө чачтары тик туруп, соода борбордогу көз жумган адамга күч колдонулганы тууралуу маалымат беришкен. Башта чыккан маалыматтарга ылайык окуянын айрым күбөлөрү көрсөтмө бергендей, ылдыйкы кабатка түшкөн кардар эс үчүн жоготуп каза болгону айтылган. Бирок биз тартылган видео материалдарды карап чыкканыбызда ал жерде күч колдонулганын аныктадык. Бул тууралуу укук коргоо органдарына билдирип, аларга байкоого түшкөн тасмалардын баардыгын өткөрүп бердик. Ну вот, в принципе, вот мы в это время мы как раз спускались с сотрудником милиции, со старшим смены. Окуя жерине биринчилерден болуп Цумдун коопсуздук кызматкери Эмиль Израилев чуркап келген. Без сознания болчу да, негизинчи. А эметтик сразу эле скорду чакырттырдым. Старший сменди чакырттырдым, начальник службы безопасности эме кылдык. Сразу 3-чү этаждан медсестраны чакырдык. Ну и по медсестра келгенден кийин эле биз сразу первую медицинскую помощь эме кылып баштадык. Мен искусственное дыхание кылып эме кылдым. Цумду бир гана өздүк коопсуздук кызматы эмес, милиция кызматкерлери да кайтарышат. Алар менен соода борбору келишим түзгөн. Бирок окуянын бат болгонун эске алганда, адамдын өлүмүн болтурбоого мүмкүн эмес болчу. Нет, это молниеносно проходило, это буквально внутри удара. Бардыгы чагылгандай тез болуп кетти. 3 сокку урулдум. Ал жигит сыягы спортчу болсо керек. Кол салуучу бул жерден жөн гана басып чыкпастан чуркап чыкканы көрүнүп турат. Залдын орто ченинде жүргөн коопсуздук кызматкери аны көрбөй калган. Ызы чуууну угушу менен чуркап келген. Милиция кызматкерлери деген аякта дайым эле деген кароосунда деген иш алып барышат. Бирок деген өзүңүз деле видеонун тасманын эле көргөндө бул бат эле болуп кеткен окуя болуп атат. Ар бир соода жайына бирден милиция же коопсуздук кызматкерин коюу мүмкүн эмес дешет администрациядан. Алардын айтымында талап кылынган иш-чаралардын бардыгы аткарылган. Шыр эле тез медициналык жардам менен милиция чакыртылган. Алар келгенге чейин жабырлануучуга ыкчам жардам көрсөтүлгөн. Кардарга кол салган жигит менен түзүлгөн келишим токтотулган. Шаардык милициядан билдиришкенде окуяга байланыштуу кылмыш иши козголду. Шектүү катары 23 жаштагы Чүйдүн тургуну кармалган. Ал өзүнөн 20 жаш улуу адамга кол көтөрүп отурат. Шектүү адам кармалган. Азыркы учурда деген ушул боюнча кылмыш иши боюнча тергөө амалдары жүрүлүп жатат. Жакынкы убакта кылмышка шектүүнүн баш коргоо чарасын тандоо үчүн сотко алып барышмакчы. Аман Бакиров, Владимир Умаркулов, Апрель телеканалы.